Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн 5-апрель, Ош облусунун Кара Суу району Кара Суу базарындагы рубльдун курсун көрүп турасыздар. Рубль 1 сом, доллар 88,5 сом, евро 100 сом. Дээрлик баардык акча алмаштыруучу жайларда курстун көрсөткүчү ушундай. Бул жерде дагы ушундай: рубль 1 сом, доллар 88. А бул жака показ жок, 95 кээ бир жерлер. Негизгиси, бүгүн көпчүлүгү эле республиканын баардык шаарларында рубль менен доллардын курсу салыштырмалуу бийик экендигин баса белгилеп айтып коюшубуз керек. Доллар 88, рубль 99, кээ бир жерде 1 дээрлик баардыгында. Бул эми жөнөкөй акча алмаштыруучу жайлар, бирок биз коммерциялык жана мамлекеттик банктарды дагы кошо салыштырып эсептешибиз керек. Ошондуктан азыр сиздер белгилүү болгондой, бул жакта Дос Кредо банк бар. Дос Кредо банкты дайым ушул жердеги акча алмаштыруучу жайларын тартып көрсөткөндө кошо көрсөтөм, билесиздер. Азыр дагы ошону Дос Кредо банктагы валюта курсун кошо билдирип өтөйүн. Дос Кредо банк, билесиздер, Кара Сууда, Кара Суу шаарында. Бул банк эс алуу күндөрү дагы, базар күндөрү дагы иштейт. Бул жерде евро 97, сатуу алуу, сатуу 99, доллар 88, ал эми сатуу 90, рубль 1 сом, ал эми сатуу 1 сом 10 тыйынды көрсөтүп турат. Казак теңгеси 10 тыйын. Банкта дагы мына ушундай курс эсепте. Банкта дагы 1 сомдон, ал эми сатуусу 1 сом 10 тыйындан көрүнүп турат. Так, ошондой эле бүгүн 5-апрель 2022-жыл. Коммерциялык банк Бакай банкта доллар 88,5га 90, евро 97, рубль 1 сом, сатуусу 1 сом 10 тыйын. Андан кийин, андан сырткары, мамлекеттик банктарды дагы мен дайым кошо тартып өтөм, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бул Айыл банк: доллар 88, сатуу 90, евро 97, сатуу 99, рубль 1 сом, сатуу 1 сом 8 тыйын.